Ассаламу алейкум ардактуу замандаштар тез көрмандары саламатсыздар бі, амансыздар бі. назар салыңыздар Біз бүгін сіздерге Оштоғы смутуты кичи районынан сатыла тұрған 1 гектар жері бақтарағы бар бар үйді көрсөтмөкчүбүз Біз азыр смутутыга келдік. мына ушул трасса западныйдағы западныйдагы барсбек айлампасынан унаа базар тарапқа. же болбосо араван тарапқа келгенде смутутудагы жаңы құрылған дом бар мына ушул көп кабаттуу үй бул көп кабаттуу үй россия май куюучу жайынын жанында турат ушул россия азс менен көп кабаттуу үйдүн ортосундагы көчө аркылуу болгону тоо тарапқа. жүз метр барсаңыздар сатыла турган үй бак дарагы сарайы менен ошол төрдө жайгашкан мынакей туугандар биз борбордук көчөдөн болгону көкүм бий көчөсү аркылуу жогоруга жүз метр гана чыктык тэтигинде азыркы дом да көрүнүп турат домдун жанындагы мына ушул көчө аркылуу жогору метр эле чыксаңыздар сол тарапта екі кабатту бі? үй турат анын оң тарабында бақты көрөсүздөр мына көрдүңүздөрбү биз сиздерге көрсөтө турган үй бак дарагы 1 гектар жери дал ушул жерде жайғашыптыр. Бұл жағы қошынаның үйі. Қошынаның ә, дарбазасының жанынан сіздер келечекте сатып ала турган жерге кире турган вход тактап айтқанда дарбаза жайғашқан. мына ұшыл жерден ұнағыңыздар, өзіңіздер керіп чыксаңыздар болот Бұл үйдің, жердин бақтын ээси ушул жерде мені ә, жадырап жайнап күтүп алды Бұйырсақ, бүт барын көрсөтүп бергенге даяр турат саламатсызбы эже саламатчылык кандайсыз жакшы кудайга шүгүр орозоңуз кабыл болсун жумушту баштайлы даярсызбы үйүңүздү жериңизди багыңызды бүт баарын көрсөтүп бергенге даярбыз мына бул жер эми стоянка экен да почти ооба унаа койгонго жер кеңир экен э ылайыктуу ылайыктуу жакшы чоң машиналар киргенге дагы ылайыктуу чоң машиналар киргенге дагы ылайыктуу бул жерге эми келечекте чоң дарбаза коюлат гүлдүү дарбазадан чек араңыз кайсы жерден башталат ушул жерден башталабы ооба ушул жерден кирип кетет мына бул жол сизге караштуу ооба жол бир эле сизге кирет экен да ооба негизи бул жол дагы сиздин кызыл китебиңиздеби ооба кызыл китепке кирет мынабул бак даракчы бул жакта сизге карайбы же жок бул жак кошунаныкы кошунаныкы биягы сизге карабайт демек мына бул жолдон жогору жагы сиздики ооба жол дагы ошо сизге карайт ооба ооба ошондо мына жолдун биагынан мынабу теректер тұрады ғой. Ошо теректерден ылдый тарабы бүт бак бұл сізге сизге карабайт экен э ооба жакшы Бұл жағы. оң жағын түсіндіңіздер, енді сол жағын түсіндірелі. Мынаунда кошунанын дарбаза жеринин чек арасы турат ушул сетка тосмо менен о жогору чыгып кетеби туура чыгып кетет тоого чейин о тоого чейин о ташка чейин барат турбайбы э терек өрік, бадам кайноолу жана дарақтарды көріп көріп жатам ә, өрүк көп экен алма алма бак дарагыңыз көп экен э мына караңыздарчы кандай гана таза соның жері кен анан ең жақшы жері тоонун асқанын астында природная зона же болса, панорама деп койсок болады азыр те жогоруга шығып бүт шаарды ылдыйдагы айылдарды эгин талааларды көргөнгө аракет кылабыз биз менен чогуу болуңуздар биз үйгө келип калдык бул үйдүн узун туурасы канча эже он үчкө он бир он үчкө он бир узун туурасы э он үчкө он бир канча комната беш комнатабеш бөлмөлүү беш бөлмө крышасы шифер менен жабылыптыр бышык кирпич менен урулган экен үйдүн эки тарабында темир каркастар менен жасалган жүзүм бак бар экен көрдүңүздөрбү кандай қандай ғана соның бул жағындағы бак біз сіздерге түсіндіріп бердік бұл жағы жагы кошунанын мынау дарагы тегіз ушул тегиз жерге чейин окшойт э ооба так дальше жүрөлүчү мынаул жерде кранттан су шығау су шығады ол шаардын суы келеді водоканал да бул э ооба водоканал чоң труба койдурган экенсиз э ушул трубада полностью чоң трубада су шығау э ооба су келеді азыр бар деңиз Бұны шланған, оға бақтара қатартып қойған Жақшы, Жақсы. Мынаунда чоң өрік бар екен. Кördіңіздер бе? Қанча жылдық өрік? 30 жылдық өрік. 30 жылдық өрік. 30 жылдық өрік. Мындай 30 жылдық өрікті мінтип чоңайту үшін 30 жыл уақыт керек. Жүзім бақ кеңірек екен. Жақшылап қараса, бұл жүзім буырса мөмөсін берет сатқанға да жарайды дамская палочикпи oh, бе? бул Бұл ақ ак бирөө кара жүзүм бирөө ак бирөө кара Бұл hmm. жагында бул oh. да чоң жүзүм бар экен үйдүн фундаментин караңыздар 1 метр ә, бийиктикте жерден көтөрүлүп куюлуптур узун туурасын уктуңуздар эми үйдү кирип биринчи көрүп чыгалы жалпы 5 бөлмө экен алдындағы жүзін жүзүм астында мынандай сөөрү тапчандар да коюлуптур азыр орозодо ушул жерде эс алып отурган менимче сиздер үчүн дурус болот үйгө кирели үйдүн ички бөлмөлөрүн баардыгын көрүп чыгалы ремонту кандай проектиси кандай назар салып туруңуздар бисмиллях рахмани рахим бул жериңиз прихожкабы э ооба прихожка мынндай килем салыныптыр стяжка болуптур краскаланыптыр ортодо прихожкадан кийин бир эшик бар экен бронированный эшикпи бронированный эшикпи темир эшик турбайбы э оор темир эшик оор темир эшик коюлуптур бронь эшик коюлган экен дурус бисмиллях бул жагыңыз холл турбайбы э холл плюс кухня мына жумшак эмерек чай ичүүчү орундуктар коюлган төрүндө болсо кухня эмеректер коюлуптур кир жуучу машина да коюлуптур таза суу киргизилиптир мойка уюштурулуптур канализация маселесин кандай чечкенсиз өзүбүз жасаганбыз сетик барбы э сетик бар сыртка чыгат пол эмне ламинат ламинат мына жылтыраған жыгач өңдүү ламинат экен Дуалды қараңыздар, ашық түстегі гүлдүү обойлор менен жасалыптыр потолок пластик қаражаттарынан жасалып болгондо да формаланып жасалған екен, люстралар илиниптир Төрінде бір эшикти көрүп атам ал жак ал эмне душевая душевая унитаз бар бул жакты да көрүп коелу душевая бар экен ички ажаткана дагы уюштурулуптур көрүп турасыздар бүт полдон баштап потолокко чейин кафелденген экен аристон коюлган төрү душ раковина күзгүсү менен кыскасы тазалык бөлмөсү бүт баары уюштурулуптур эми биз сиздерге бул жерде бул үйдө газ бар экендигин көрсөтүп коелу мына газ киргизилиптир да эже ооба газ киргизилди счетчик даг коюлуптур счетчик коюлган жакшы турбайбы мына газ бар екен, болгондо да үйдің ичине киргизиптир көрдүңүздөрбү шаарда жашаганга жашағанға шарттың барын биз эми экинчи бөлмөнү көрсөтөлү сиздер сырттан кирип эле холдон қолдан солға бұрылып турган болсоңуздар бул жакта дагы бир чакан бөлмө спальныйбы бул кызымдын комнатасы қызыңыздың бөлмесі. э кызыңыздын бөлмөсү потолок формаланып жасалған. Бөлменің ұзын турасын айта болсақ, 4 жарым чыгат екен. пол дсп сырдалыптыр Бір терезесі бар күнгөй бет тарапта турат дубал болсо шыбалыптыр анан акталыптыр э жакшы шпатлевкабы шпатлевка экен кен бериптир эшиктерин караңыздар жыгач эшиктер мына бул жерде печканың духовкаларын көрүп атам эже мына бул бөлмеді печкаңыз печка бар қышында печка жагылат Қышында печка жагылат бөлме ушуну эле жаксаңыз эки бөлмө холл менен ушул бөлмө ысып чыгат ооба жакшы турбай бир үй бүлөгө кенен кесир жетет экен биз эми төрдөгү бөлмөлөрдү көрсөтөлү төрдө үч эшикти көрүп атам демек үч бөлмө бар ал тарапта ортодогу арка түрүндөгү эшикти көрүп турасыздар андан өткөндөн кийин кичи коридор экен ал жерде оң тараптагы бөлмөнү биринчи көрсөтөлү бул кандай бөлмө эже бул эми кыргызча кыргыз бөлмөсү ооба бул дагы спальня болот го менимче э ооба спальня кылып койсо болот экен коноктор келсе жаткыра берем коноктор келсе ушул бөлмөгө киргизсе болот экен чыныгы кыргыз бөлмөсү экен көрдүңүздөрбү шырдак салыныптыр бул бөлмөнүн туурасы үч метр узундугу менимче алты метрди чамалайт алт мет ооба дубалга шпатлевка тартылган водосъемка берилген потолок гипсокартондон жасалып сафит лампалар да коюлуптур бир терезеси бар экен пластик терезе тоо тарапта турат Әлеме, Мұнал, кен, бол, холменен, кен, болса, ал эми мына төшөктөрдүн артында бир терезеси бар экен бул холл менен ушул бөлмөнүн ортосунда турат экен керек болсо ал терезени ачып алсаңыздар бөлмө эки жактан желдеп турат эми карама каршысындагы бөлмөнү көрсөтөлү бул бөлмө залго менимче а эже ооба зал ага, за. зал конок бөлмөсү экен бөлмөнүн туурасы алтыга төрт жыйырма төрт метр квадрат чыгат экен ачык ашық жашыл түстө жасалган бөлмө экен заневеска тагылыптыр потолок дагы пластик каражаттарынан жасалган гүлдүү люстра илинген көрүп турасыздар эмеректер да коюлуптур бул эмеректер ретро эмеректер го эже э ооба буларды эми алып кетесизби калтырасызбы же келишимге жараша болобу аны сүйлөшөбүз аны сүйлөшөбүз канча конокко орундугуңуз бар бул жерде сегиз он эки адам он эки адамга кенен кесир жетет мына бул эмерек да сонун эмерек экен Уағында мындай ретро крутой эмеректер ә, исхак разақ сияқты аталарыбыздын үйлерінде тұрған Жақшы Құтту үй Құтту куттуу эмерек экен эми төрдөгү бөлмөнү көрсөтөлү эгерде сиздер кичи коридордон түз кире турган болсоңуздар төрдө дагы бир бөлмө бар ә, бул дагы экиге бөлүнүптүр киргенде эле биринчи бөлмө чакан бұл жерде негізі атай немере қойылып тұр идиш аяқтары ұшыл жерге қойылып тұр қаласаңыздар бұл бөлмені сіздер гардеробында қылып ұйыштырып алсаңыздар болды жұдай оо бұяғы кеңір ғой жа бұл әме төрдегі взрослый спальня ғой меніңше иә ұлымның комнатасы а ұлыңыздың комнатасы жақсы бұл бөлменің дағы турасы 3 метр ұзындығы 6 метр 18 метр квадрат шығады бір терезесі бар үйдің арқа тарауында тұрады екен заневеска тагылган гүлді обойлор менен жасалган туурасы үч болсо керек үч жыйырма үч жыйырмабы жакшы потолок гипсокартондон формаланып жасалган экен пол дсп сырдалган баарын көрүп чыктыңыздар үйдүн ички бөлмөлөрү абалы ремонту жакшы келип эле без вложений кирип жашай берсеңиздер болот биз азыр сиздерге бак жер аянтынын калган бөлүгүн баарын көрсөтүп чыгабыз кызыктын бары мына ушул жакта тээ төрдө тоонун астында сарай да бар андыктан бизнеске ыңгайлуу экендигин еске алып туруңуздар алыстабай туруңуздар мына ушундай кооз абасы таза климаты ә, жакшы жерди издеген болсоңуздар назар салып туруңуздар кызыгып туруңуздар балким ушул жердин үйдүн ээси болуп калышыңыздар мүмкүн бул жериңиз эми мини дыйканчылыкка ыңгайлуу турбайбы э ә? ооба ә. эмне отургуздуңуз клубника бар екен картошка егіпсіз быйыл эми карантинде картошка эгип жакшы кылыптырсыз эже помидор бар экен пияз капуста кыскасы баары бар турбайбы капуста сабиз бүт мөмө жемиш бар экен мына карликовый алмаларым түйдү быйыл карлик алма мынабуларбы түп жакшы мынабул алмаларыңыз дагы сонун болуптур эже сирениңиз дагы жыттанып турса керек э ооба шабдалы көріп, атам тегі жерде мынау жерде даг жүзүм бар екен Біз тұрған жерге дағы келешекте жүзүм бақ қылса болчудай екен Емі ылдый тараптағы чек арасын тарапқа чейін жеткен чегин көрсетіп коелу мынау дарақтар сізге қарай ошондо ооба оба ушул Анда андан ылдый жагы эми кошунаныкы э менимче ушул туштан дарактар менен кай жерге чейин арқы стойканы көрүп атам стойкага чейин ооба стойкага чейин барат ошондон бир аз ылдыйраакка түшөт окшойт э жакшы ал жака чейин деле биз турган жерден элүү метр чыгат жалпы жер аянтыңыз кызыл китеп боюнча канча бир гектар бир гектар да ооба оо бир гектар негизи андан ашык чыгат негизи андан ашык чыгат эже менин бир суроом да эң кызыктуу суроо баардык клиенттер жер үй алуучулар ушул суроону берет да бул негизи ташка жакын экен тоого жакын экен жайында ысык болобу ысык болбойбу көпчүлүк ошентип ойлошу ой мүмкүн бирок жашаганда билебиз да мага дагы баардык тааныштарым ошол суроону көп беришет бул жерде негизи тоо кууш болгон үчүн шамал жүрүп турат шамал жүрүп шаарда аябай ысык болгондо бизде салкын болуп турат аябай тоо кууш деген мынал жагы бул жака кирет экен ал эми оң тарабы дагы мынал жерден бул жака кирет экен кууш болуп барат экен көрдүңүздөрбү шамал жүрүп турат дайыма шамал батыштан келген шамал кууш жерге барып анан кайтат турбайбы э ооба жакшы жайында дам болбойт э оштуктар айткандай дам болбойт дам болбойт ысыгандар келип салкындап кетсе болот ысыгандар келип ушул жерде салкындап кетсе болот экен Ой, эже мынабул ә, черешня бак жунгили болуп кетиптирго эже э ооба канча жылдык дарактар булар он жылдан ашты он жылдан ашты hmm. мөмөсүн берип атабы росиа тур го э төрт жылдан бери мөмөсүн берип атат ага чейин кыркып аябай дыйкан жакшы караган жакшы караган азыр аралап да көрөбүз бул жерде канча түп дарак бар эми бир элүү чакты бар окшойт а ооба өзү эккенде ошондой эгилди эле бир эки түбү болбой калды эки түбү болбой калды жакшы мына бул жерде дагы бош жерлер бар экен көрдүңүздөрбү бадам бадам биз бақтарақты даракты бир катар аралап көрелі. мына көрдүңүздөрбү чөптүн кандай өскөнүн караңыздар чөп да кеңири экен бак дарак да кеңири экен мына лы жак оң жака бизге карайт кайсы мына оң жак а мынал жерби эшиктеги туалет сырткы тиги үйдүн бери жагы полный сиздерге карайт турбайбы э тегиз жерден бери ооба сыртка жаткана менен жакшы турбайбы мына стойканы көріп атасыздарбы ошондон мына стойкаға чейин келет екен. анан ушундан о тоого чейин чыгып кетет турбайбы э мына караңыздарчы э майский гляз бышыптыр көрдүңүздөрбү мына ооз ачарга терип кетиш керек экен сонун сонун болуп бул черешнялар майский гиляздар сиздердин бала чакаңыздарга болот буюрса мен бул бақтарақты те тээ төргө чейин көрсөтүп коеюн эң негизгиси чөпкө жакшы экен мына ушул сетка тосмо о жогоруга чейин чыгып кетиптир да а? ошол жакка чейин бизге карайт ташка чейин бара берет ташка чейин ооба өтө жакшы мына бадамдарды көрдүңүздөрбү чек арага эгилип тигилиптир ой о мына қараңыздар соным сонун болуптур мен бул бак даракты бир катар аралап көрсөткүм жатат андыктан ала турган адам кызыкканы дурус көрдүңүздөрбү астын жүргөнгө ыңгайлуу кылып коюш керек экен мына караңыздарчы кандай сонун дарак дарактар өздөрүнө өздөрү көлөкө кылып калыптыр эч качан бул дарактардын асты суусабайт анткени өздөрүнө өздері көлөкө жаратып турат көрдүңүздөрбү жери топурагы дагы сонун экен мына черешня бак көрдүңүздөрбү элүү чакты жетилген кокон бар экен Мұны дағы бір қатар көң салып қарасаңыздар, бұйырса сіздерге жақшы түшімін берет прибыль алып келет сортынан. Жақшы сортынан сортунанбы сау сортынан сортунан сау узун мына майский гиластар бышыптыр болып болуптур ошто майский гилас бышты эми Бақтарақты даракты аралап нары чыгалы қалған жерди көрсөтөлү биз чоғы чогуу алыстабай Біз келіп қалдық, мына Қайра баяғы үй жақа шықтық эми бак дарактын ылдый тарабына мына азыр ушул үйді бір қатар толық, баштан аяқ көрсетіп үйдің үйдүн айланасында дагы кошумча жер кенгірекен, аның анын өзінші өзүнчө тегизделип даярдалган жер бар екен кызыктуусу мен жана баса белгілі өттім те сарай бар сарайды ооба сарайда кой бар болчу азыр жайлоого жөнөттүк башка жерден эме алдык жер алып короо салып ошол жака алып кетти ошол жакка алып кеттиңиздер ооба канча кой батат эми буга жүздөн ашык кой батат да жүздөн ашык кой батат чоң сарай турбайбы э ооба жакшы мына бул жер раса чоң тегиздик го э бул жерге чоң сарай мал малкалкылса болчудай го ооба бул жерде эмне бар бул жерде суу сактагыч бар жүз куб суу батат жүз куб суу батабы э жердин түбүндө жайгашылган мына эшиги ооба жүз куб суу батат экен э эгер запас суу суу өчүп калып жок болуп калган болсо төрт ай бир үйдү камсыз кылганга жетет төрт ай бир үй бүлөнү камсыз кылганга жетет экен бул сууну да үйгө бул сууну үйгө киргизип менен кирип кетет экен қаласаңыздар мен ачып көрсөтүп коеюнчу жүрүңүзчү эже ачып көрсөтүп коелучу ушунча болду эми ушунун ичин көрсөтпөй койсок дұрыс болбой калат Су бар экен э мына көрдүңүздөрбү Су бар екен. Суыны бір толтырып койсоңуздар буюрса эч качан кем болбойсуздар сарайды да көрсетіп коелу балким бұл үйді жерді бақты сатып алған адам болса, ал мал чарбасына багбанчылыкка қызыққан адам болса, бұл сарайға мал жандық бағышы толық мүмкін. жаңағы кранттағы суыны ушул жаққа чейин чыгаргансызбы э ооба ушул жака чыгарып гилястарды сугарабыз азыр эми гилястарга барып атат ушуна ооба жакшы өтө жакшы мына сарайдың алдына келіп қалдық алдында атайын короочо тосмосы бар екен сарайдың ішкі бөлмесін дагы көрсетіп коелу қаншалық деңгейде сіздерге жарайды бул союз убагында курулган эме окшойт а? здание окшойт а? плитабы э үстү ооба плита бышык кирпич экен бул жагы өзүнчө бөлмө складбы склад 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 биз сарайдын ичине кирип келдик эмне да кармагансыздар бул жерде жылкылар жакында кетти жайлоого үч жылкы бар эле жакшы демек жылкы чабарат кармаса дагы болчудай экен мына сарайды көрдүңүздөр бука бакканга да болот сааны уй да болот майда жандык кой эчки бакканга да болот эми биз сиздерге мына бул жердин калган бөлүгүн көрсөтүп коелу айтыңызчы эже мына бул тегизделген жердин бер жагы гана сизге карайт да анан калган мо ташка чейин тоонун башына чейин мындай документ жасап жасап алса болот озененияга ообаа бак дарак кылып жасап кошуп алса болот кошуп алса болот да бе кандай гана сонун э алып калыңыздар э колдон чыгарып койбоңуздар мынабул жерге дагы бак қылсаңыздар кылсаңыздар келечекте же короо сарай же башка курулуш же бизнес тармагын же теплица бир нерселерди уюштурсаңыздар болот эмне жасаса дагы жараша берет бул жерге бассейн курсаңыздар деле болчудай экен эс алуу жайын курсаңыздар деле болчудай экен эс алуу жайын куруп о тоонун башына чейин лестницаларды жасап сулайман тоодогудай кооз эс тұрған жайларды жайларды уюштуруп койсоңуздар Соным Біздің бизнесмендердин қолына тиіп қалса, бұл жер бұл үй бул өнігіп тим эле өнүгүп кетчүдөй эми эже инфраструктурасын айталычы ой, ой қарасаңыздар Жапалақ жапалак полностью көрінеді екен, тээ ноокаттын тоолар кызыл кыя жактагы тоолор бүт баары көрүнөт экен э батыш тараптагы бул жагы о араван тараптагы тоолор да көрүнүп турат экен чындыгында эжебиз айткандай мындай бийикте жайгашкандыгына байланыштуу бул жер салкын желдүү мындай шапата жер экен да шапата жер экен саз эмес айтыңызчы эже канча дейсиз бул жерди үйдү общий жерди үйдү бардыгын ушул турушунда эми көрпө төшөгүңүздү алып чыгып кетесиз эмерегиңизди алып чыгып кетесизби кийимдериңизди алып чыгып кетесиз калганын таш үч жүз элүү деп атабыз анан дагы сүйлөшөбүз аларман адамдар менен үч жүз элүү деп атасыз аларман менен дагы сүйлөшөсүз ооба буюрса э ошондо ылдый тарабындагы чек арасын тиги сүрүлүп жар болуптур го ооба ошондон бир жагы полностью сизге карайт да сизге карайт ооба ошол жакта дагы мо стойкаларды көрдүңүздөрбү тоого чейин тосулуптур ошондон бир жагы эжебизге карайт экен биз эми ал жерге барбай эле коелу ушул жерден эле көрүп түшүнүп алыңыздар жер кеңири экендигин сиздер эске ала берсеңиздер болот ошондо 350 жүз элүү кеми бар деп атасызбы ооба ооба үч 350 элүү кеми бар э 350 жүз доллар кеми бар документтери кандай эже кызыл китеп баардыгы бардығы бар ооба Қызыл кітебі бар Үйіңіздің документтері бар Үйдің жердің документи қызыл китеп Қызыл китеп Бардығы жайында Бардығы жайында өзүңүздүн атыңыздабы Өзім атымда бардыгы Өте жакшы мына үйде газ бар екен таза бар екен канализация септик тұр. Дағы эмне керек сіздерге? Бары бар екен жашаса болот Андықтан сіздер ушул жер бақтарақ дарак ушул мүлк жаққан болсо эртерээк сүйлөшүп алып койгонго қарекет кылыңыздар алып койсоңуздар күйбейсіздер. бала чакага небере чебереге бұл жер сіздерге кызмат кылат мен бұл шығарылышта сіздерге урматтуу тез каналының каналынын көрүүчүлөрү оштогу сымытуту кичи районындағы көкүм бий көчөсүндөгү жүзүнчү даректен сатыла турган үйді бир гектар жери бақтарағы қороу короо сарайы менен Ең негізгісі эң негизгиси бизнеске ылайык экендигин дагы эске алып кое бериңиздер Біз сиздер менен коштошобуз эгерде біздің ушул чыгарылышыбыз Жаққан болсо лайк басууну комментарий жазууну анан үй деген, жер издеген бак издеген бизнес кылам деген тааныш билиштер тууган уруктар болсо whatsapp аркылуу телеграм аркылуу поделиться кылып аларга жөнөтүп коюңуздар алар да көрсүн жакса алар да алсын эң негизгиси ушул жер сиздерге насип кылсын дейли ушинтип биз чыгарылышыбызды жыйынтыктап чыгып бара жатабыз көрүшкөнчө аман туруңуздар